Гүптөн күткөн кайталангыз тестен кеткис өзгөчө суперконцерт 7-8 декабрь күндөрү болуп өттү. Ким Мырзага биринчи жолу көрөтөн буларды. Чынында эле достор, азыркы сахнада өзүңүздөр көргөн мырзалар, Орто Азиянын чемпиондору. 2 күнгө созулган мегаконцерт чындап эле супер деңгээлде өттү десек жаңылышпастырбыз. Концерттин биринчи күнү супер суу сынагы менен коштолуп, ысык болду. Кол чабылар менен тосуп койсоңуздар. Доктор менен. Номер 1 Акнур Исаева. Аида Игамбердиева, номер 2. 11 кыздын ичинен супер сулуу сынагынын жеңүүчүсү деп Гүзеле Келдибаева табылып, баалуу асыл таштар менен кооздолгон тажы кийип, жана дагы экзотикалык кысык өлкөгө барып эс алып келүүгө жолдом алды. Супер сулуу 2012 сынагынын жеңүүчүсү. Бүгүн 8 декабрь. Саламатсыздарбы достор, ооба, чындыгында эле бүгүн суперконцерттин 2-чи күнү. Эгер кечи супердин сулуусу аныкталса, бүгүн супер деген наамга өлкөбүздүн атактуулары атсалышмакчы. Мына ошол 1 жыл аралыгында татыктуу ийгилик жараталган супердин суперлери бүгүн аныкталат. Аны бир нече мүнөттөн кийин биле алабыз. Суперконцерттин 2-чи күнү жыл мыктыларын аныктоо аземи менен эсте калды. Ар бир наам боюнча жеңүүчүлөр аныкталып, кыскасы супердин статуэткалары жана дипломдору өз ээ тапты. 2012 жылдын супер өрчү айымы Каныкей. Бүгүндүн эсте калган номери деп заманыбыздын супер тобу наамынын эси биз тобунун аткаруусундагы чыгармалар болду. Бүгүн мындан башка дагы көптөгөн кызыктарга бай болду десек болчу да. 2012 жылдын супер концертинен кеңири репортаж жакынкы күндөрдө Супер KG порталынан көрө аласыздар. Андыктан кайрадан амандашканча.